Берели. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетели. Аскар Тулпардын тулпары чыгып атат, туугандар. Аскар Тулпардын тулпары Марат агайга өткөн экен да. Агай, ассаламу алейкум, Марат агай. Бүгүн ак тобокто ушул агайдын аттарын тартып атабыз. Маалыматын берели. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Бул ат мага тааныш, ушул тарапка улак тартып жүргөндө көп эле көрүп жүрөт элем. Марат агай, маалыматын берели. Тулпар, ака, ошо Аскарда эле, былтыр июнда мага келди эле. Ошол менен чагып сатып, аттын жашы 4 асый болуп калды. Жазга 4 асый. 4 асый дагы же үч, же төрт болуп атат да, ошо Аскар деле толук айтпады. Жаш экен да. Жаш. Бою уже 1.55тен өйдө, 60ка жетпейт да. Теги боюнча кандай тулпар, а? Теги тулпар деп таанымалдыгы. Ооба, бул ушул жака таанымал, чабып атышат чындыгында. Ден соолук баары зорбу? Ден соолугу жакшы. Айгыры барбы? Айгыры бар, үйгө бир жыл жүргөн. Үйүрдө бир жыл жүргөн. Баасы канча, агай? Баасы 350, ака. 350 сатылышка эле. Жакшы экен. Номурду айталы: +996 771 771 00 00 56 26. 56 26. Бул Сузак, Ак Тобок, Жалал Абад. Ушул, туугандар. Калган маалыматтарды мынакей номурга чаласыздар, аласыздар. Бери кайры, ичиним. Бир 3-4 жылдан бери ушул тарапка келип улак тартсам, ошодон бери көрөм ушул атты. Улактан дагы көрөм. Мына төшү, туяктары, арт жактары, соору, бою, тулпар. Жашы жазга тиш билгендер барбы мына? 3 асыйбы, 4 асыйбы деп атат. Бирок чырымынан жаш экен. Мына жака айдаш. Арт жактарын көрсөтөр. Болду, кайта бер, иним. Ошо жамбашында сыйрылган жери бар. Көргөзүп койгон, ат деп коюп. Шырамбы? Мына. Мынаны айтасыңбы? А, бул эч нерсе болбосо керек.